Японияга исламды жайган Абдурашид Ибрахим. «Аккан арыктан суу агат», – дейт элибиз. Бул сөзгө бүгүнкү материалды даярдап жатып дагы бир жолу ынандык. Анткени бүгүнкү каарманыбыздын ата бабалары те Сибирь хандыгынын падышасы Күчүм хандын убагында исламды жеткирүү үчүн Бухарадан атайын Сибирге барышкан. Болгондо да аларды Күчүм хандын өзү чакырыптыр. Тилекке каршы, Орусиянын Сибирди басып алуусу менен максаттар да, пландар да өзгөрүп кетет. Бирок арадан бир эки кылым өткөндөн кийин жанагы бухаралык туугандардын урпактарынын бири дин жеткирүү үчүн ата бабасынын жолун улай Сибирден Жапон өлкөсүнө жол алган экен. Ата бабасына татыктуу урпак болгон ошол киши – Абдырашид Ибрахим. Абдырашид Ибрахим 1857-жылы Сибирь аймагынын Иртыш дарыясынын бойлогон Тара шаарчасында дүйнөгө келет. Иртыш – Орто Азиядан Сибирди көздөй аккан чоң дарыя. Анын бабалары да кудум эле Иртыш дарыясы сыяктуу Сибирге Орто Азиядан агылып барышкан. Ата бабасынын түпкү теги Бухарадан болсо, апасы башкыр улутундагы мугалим болгон экен. Абдырашид алгачкы таалимин атасынан алат. Атасынын аты Умар, Ибрахим анын чоң атасы. Атасы уулуна диний иилим берип, баласынын жашоосунун пайдубалын дин менен курууга аракет кылган. Бирок өмүрү буга жар берген эмес. Абдырашид атасынан да, апасынан да ажырап, өзүнөн 2 жашка кичүү иниси менен гана калат. Ал 7 жашынан жатак мектепке кирип, билим ала баштаган. Ал жерде 8 ай окуп, окуусун Оренбургдун, башкача айтканда Орунбордун мусулмандар көп жашаган Алминово кыштагында улантат. Ал жерде орус бийлигинин мусулмандарга карата көрсөткөн ар кандай кысым басымдарына күбө болуп, зээни кейип жетилет. Элдин баатырлары элдин кыйынчылык тартып жаткан учурунда суурулуп чыгат эмеспи. Андыктан аталган кыйынчылыктар Абдурашиддин жашоосуна өзгөчө багыт берген. Бул өзгөчө адам Орусиядагы мусулмандардын укугун коргоо үчүн баштаган жолчулугун дүйнөнүн бир учунан экинчи учуна чейин узартат. Ал жашоосунда аябай көп жолу көчкөн, а балким ибадат ниети менен өтө көп хижрат жасаган. Анын мындай көчмөн жашоосу те бала кезинен эле башталган экен көрсө. 14 жашынан томолой калган Абдырашид мектепке алып жаткан билимине канааттанбай, инисин алып, Казан шаарына келет. Казандагы Кашкар медресесине кирип иштеп, акча тапканча окуган экен. Ошол жылдарда Осмон дөөлөтү менен Орусия империясынын согушу башталып кетет. Бул убакта Абдырашид паспортунун мөөнөтү эскириптир деген жүйөө менен орус бийлиги тарабынан кармалат. Коомдук иштерде жигердүү жүргөн жигитке берилген жаза чынында жазадан да көбүрөөк саясат болчу. Болбосо паспортуңдун мөөнөтү өтүп кетиптир деп өз жаранына бир жылдык түрмө жазасын берген мыйзам эч жерде жок болсо керек. Болгондо да өспүрүм жигитти абакка салган мыйзам. Арийне, уруктун өсүп чыгуусунда ызгаар сууктун да, чартылдаган чагылгандын да орду чоң. Анын сыңары дээринде адамдык улуу максаттардын үрөөнү жаткан инсанга түрмө да, кырсык да бир мектеп болуп берери бышык. Абдырашид Ибрахимдин түрмөгө түшүүсү да анын келечеги үчүн чоң таасир берген. Ал түрмөдө көптөгөн мусулман түрк туткундары менен таанышып, алардан алган маалыматтарын «Абактагы сырлар» аттуу китебинде жарыкка чыгарат. Абдырашид түрмөдөн чыккандан кийин балдарга сабак берип, тиричилигин уланта баштайт. Бирок анын ичинде мусулмандар жашаган башка жактарга кетүү кыялы оргуштап турган болчу. Андыктан кичи мекенинде көпкө турган жок. Кыялына карай бет алып, Түркистанга, азыркы Орто Азияга келип, Казакстандын аймагына келип жайгашат. Жаш жигит бул жакта жүрүп казак кызына ашык болуп калган экен. Кыздын атасы диндар жана кыраакы киши болгондуктан, Абдырашиддин илим жолунан кетүүсүн туура көрүп: «Сенин алдыңа койгон улуу максатың бар. Кыздын артынан эмес, ошол максаттардын артынан чурка. Сендеги зээн, ашыктык каттарын жазуу үчүн эмес, илим алуу үчүн, китеп жазуу үчүн берилген. Кандай чыгым керек болсо, мен каржылаймын. Истамбулга, андан ары Мадинага бар, илимиңди ал», – деп кеңеш берген экен. Ошентип 1879-жылы жолго аттанган Абдырашид Ибрахим алгач Истамбулга, андан кийин Хижазга жол алат. Ажылык ибадатын өтөгөндөн кийин Мадинада калып, илим алуусун улантат. Ал жерде фикх, тафсир, кыраат жана хадис сыяктуу диний илимдери менен кошо араб тили менен фарс тилин да үйрөнөт. Мадина шаары ал учурда саясий сүргүн жери сыяктуу да кызмат кылчу. Тагыраагы, Осмон дөөлөтүнүн падышасы султан Абдулазиздин жанына кол салынгандан кийин өлкөнүн бир канча аттуу баштуулары Мадинага айдалат. Бул жагдай Абдырашиддин саясий жактан жетилүүсүнө да чоң мүмкүнчүлүк түзүп берген. Ал окуп жүрүп, ал жактагы саясий адамдар менен көрүшүп, саясий ой чабыты чабыттап, дагы да кеңейген экен. Андыктан Абдырашид үчүн Мадина шаары ары илимий, ары саясий мектеп болуп берген. Абдырашид Мадинада 5 жыл окуп, ижазатын алып, башкача айтканда дипломун алып, кичи мекени Таррага кайтат. Ал жерде медреседе билим бере баштайт. Сүйүктүүнүн шаарынын даамын сезгенден кийин кайра кайтып барууну самабоо мүмкүн болбосо керек. Айтор, Абдурашид да айылына кайтып келгени менен Мадина шаарын кумсай баштайт. Бирок айылдагылар жүрөгүндө жалыны бар жигиттин биротоло келбей коюусунан кооптонуп, башын никелеп жөнөтүшөт. Ошентип, Абдурашид куттуу шаарга жубайы жана окуучулары менен кошо кетмей болот. Алар менен ажылык ибадатын өтөгөндөн кийин, окуучуларын илимди тереңдөөлөрү үчүн Мадинага таштап кайтат. Өзү кичи мекенине кайтып, медреселерди оңдоп түзөөгө киришти. Аллахтын жолунда жүргөн адамдардын жардамчысы Аллах болот эмеспи. Анын сыңары Абдурашид да Аллахтын жардамы менен өз пикирин ишке ашырууда кыйналган жок. Ал окуучуларын Истамбулга чейин жөнөтүп турууга да жетишти. Мындан улам Абдурашид Орусиянын төрт тарабындагы мусулмандардын ичинде аты тааныла баштайт. Орус өкмөтү канчалык анын иш аракетине бөгөт коюп, зыяндуу деп таап, аны кысымга алса да, Абдурашиддин көтөрүлүүсүнө тоскоол боло алган эмес. Болбосо элестетиңиз, бийликтин ошончо бут тосууларына карабай, Оренбургда муфтий болуп шайланып калган. Ооба, мусулмандардын көйгөйлөрүнө чара издөөнү токтотпогон Абдурашид үммөттүн эркиндиги жана өз диндерин эркин жашоосу үчүн эмнелерди гана кылбады. Петербургка барып, өкмөт менен иш алып барууга да аракет кылып көрдү. Бирок өзү каалаган натыйжага жете албагандыктан, Стамбулга жол тартты. Бирок ошентсе да Орусиядагы мусулмандарды унутта калтырган жок. Стамбулда жазган китептерин жашыруун түрдө Орусияга киргизүүнүн үстүндө иштеп жүрдү. 1897-жылы Мисирден Францияга, Болгариядан Чыгыш Түркистанга чейин көптөгөн аймактарды зыяраттап кыдырды. Ал жазууну аябай сүйчү, андыктан көптөгөн көргөн билгендерин жазууну таптакыр токтоткон эмес. 1900-жылы Орусиядан Монголияга чейин барып, андан Жапон өлкөсүнө барды. Ал жерде жөн отурбаган Абдурашид жапон элинин жашоо таризи мусулмандардын жашоосуна жакын экен деп, исламиятты жеткирүү үчүн ар кандай иш чараларды жүргүздү. Бирок бул абал да көпкө узаган эмес. Орус өкмөтүнүн басымы Жапон өлкөсүндө да сезилип, ал жактан дагы кетүүгө аргасыз калды. Анан кайра эле туулуп өскөн жерине кайтат. 2 жылдан кийин Петербургка келип, Орусиядагы мусулмандардын көйгөйүн «Мират» гезити аркылуу кең аудиторияга жеткизе баштады. Анын гезитин адамдар ушунчалык ынтызарлык менен окушчу дейсиз, дээрлик ар бир окуучунун койнунда катып жүргөн гезитине айланган экен. Саясий иш аракеттерге басым жасаган Абдурашид Орусия мусулмандарынын саясий өкүлү катары да иш алып барыптыр. Орусиянын аймагында мындай статус ага чейин таптакыр болгон эмес. Бирок жакшы иштердин тоскоолдуктары көп болот дегени ушул беле. Кысымдар дагы да артып, басмаканасы да жабылып калат. Анан кайра чыгыш өлкөлөрүнө саякаттап, Монголия, Индия, Манчжурия, Корея, Жапон өлкөсү, Хижаз болуп олтуруп, кайра эле Стамбулга келет. Бул саякаттагы эскерүүлөрүн «Ислам ааламы» аттуу китебине киргизип, «Сыратул Мустаким» журналында жарыялаган. Анын бул чыгармасынын окурманына айланган Мехмет Акиф Эрсой «Көптөн бери мынчалык таттуу чыгарма окуган эмес элем» деп баа берет. Абдурашид Ибрахимдин ошончо өлкөнүн арасынан өзгөчө маани берген Жапон өлкөсү эле. Жапонияга мынчалык көп маани берүүсүнүн бир себеби батыш өлкөлөрүнүн ал жакта жүргүзгөн миссионердик иш аракеттери болгон. Алар жапон элинин маданиятын бузуу үчүн колдон келген аракетин кылып жатышкан. Андыктан Абдурашид Ибрахим алардын кыймылына каршы туруу үчүн «Азия коргоо күчү» уюмун түзөт. Арыстан канчалык күчтүү болсо да, чөөлөрдүн тобуна жеңилери турган кеп. Ошондуктан динсиздер топ топ, тайпа тайпа болуп кол салып жатканда, биз да бөлүнбөстөн жамаат болуубуз абзел. Айтор, Абдырашид да Жапон өлкөсүндө жамаат түзүүнүн кызыктары болчу. Стамбулга кайткан учурда бул боюнча ошол учурдун падышасы экинчи Абдулхамидке кат жолдойт. Кат жапон элине дин жеткирүү үчүн мусулман тобун жөнөтүүсүн суранган мазмунда болчу. Бул талап ошол доордун шарттарынан улам аткарылбаса да, Абдырашид өз күрөшүнөн артка чегинген жок. Ал ортодо италиялыктар Ливиянын Траблус карпына бастырып кирип келишти. Абдырашид согуш майданына жөнөп кетет. Бирок адамдар Абдырашидке «Сен карып калдың, ал жакта эмне кыласың?» дегенде, «Жок дегенде аскерлерге суу ташып берем» деп айткан экен. Ал ошол согушта согуштук күрөштүн ичине чейин кирип, элди жихадка чакырып жүргөн. Кийин Стамбулга кайтып келип, согуш майданында көргөндөрүн баян жана конференцияларда эл журтка айтып берет. Улуттар Биримдигинин Лозанда уюштурган Орусиянын кол астындагы улуттар конференциясына катышып, Орусия мусулмандарынын атынан талаптарды коюп, кийин Германияга кетет. Ал жакта орус туткундарына багытталган гезит басып чыгарат. Европадагы иштерин бүтүргөндөн кийин Орусия, Мысыр, Меккени зыярат кылат да, 1934-жылы кайрадан Жапон өлкөсүнө жол тартат. Большевиктик революциядан качып, Токиого жайгашкан казандык мусулмандар менен бирге диний үгүт иштерин, иликтөөлөрдү жүргүзө баштайт. Ошол убактарда ислам динин изилдей баштаган Тошико Исидзуга араб тилинен сабак бере баштайт. Токиого мечит курулуусу үчүн аябай чуркап, мечит бүткөндөн кийин ошол эле мечитте имамдык кыла баштайт. Бул Жапониядагы алгачкы мечит болчу. Маалыматтарга караганда, аталган мечит Токиодо азыр да турат. Бирок алдыга жылуу муну менен гана токтоп калган жок. 1939-жылы Жапон өлкөсүндө ислам дини расмий көрүнүштө таанылат. Бул да Абдурашид Ибрахимдин эмгеги. Анын аракети менен Жапонияда кичине да болсо мусулман жамааты пайда болот. Абдурашид Ибрахим 1944-жылы 17-августта Токиодо көз жумат. Бул кабар Жапон мамлекеттик НХК радиосу аркылуу маалымдалган экен. Аталган радио өлкөнүн маанилүү кишилери үчүн колдонгон рубрикасын ошол күнү алгачкы жолу бир мусулман үчүн обого жаңыртышыптыр. Сибирде бала, Мадинада талаба, шакирт, Истамбулда Мехмет Акиф Эрсойдун жакын досу, Петербургда журналист, Оренбургда Орусия мусулмандарынын муфтийи, Сары Камыш менен Траблускарпта Осмон ордосунун аскери, Германияда татарларды Осмон ордосунун курамында согушууга үгүттөгөн үгүтчү, Токиодо исламдын жеткирүүчүсү, айтор, дүйнөнүн ар жеринде изин калтырган Абдурашид Ибрахим мына ошентип биздин каналыбыздан да орун алды. Аллахым Абдурашид Ибрахимдей чыгаан инсандарды бул үмбөткө дагы тартуу кылсын деген ак тилек менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз.